Ассалам алейкум, достор! Мына, Сузак айыл өкмөтү уже бүтөйүн деп тур, акыркы иштер калыптыр. Мына, тазалоо, молодцы, достор, калыбына келтириптир толугу менен. Мына, сүйүнчү, сонун, достор, сөз жок. Ушул Сузак айыл өкмөтү, тарыхый имарат, көрүп атасыздар, достор. Дем алыш болушуна карабастан, иштеп, объектти тезирээк тапшырайын деп, тез күндө ачылыш болот, кудай кааласа. Мына, көрүп, кызмат көрсөтүү тейлөө дагы жаңыча түзүлүп менен. Мына, достор, Сузак айыл өкмөтү сонун. Бүткөндөн кийин ичтерин полный обзор кылып көрсөтөбүз, достор. Мына, эми мына СССР герби турат. Бул тарыхый имарат, сакталганы жакшы. Бул дагы анан өзүбүздүн кыргыз мамлекетинин атрибуттары мына турат баардыгы кире бериште. Калгандары тарыхый экспонат катары сакталып калган. Мына, жакшы, бул дагы өзүнчө жакшы. Менин оюмча, бул сакталган дагы жакшы. Рим империясы же башка жерлерде кылымдар бою сакталган нерселер дагы эле турат, тарыхый объект катары белгилүү болуп. Бул дагы ушундай турганы жакшы. Калганында официалдуу жерлеринде мына Кыргыз Республикасынын атрибуттары баардыгы жакшы турат, достор. Эстетип өтөм, бул 2-3 жыл мурда өрттөнүп кеткен имарат болчу. Азыр мына полный, толугу менен калыбына келтирилип, жакында ачылат, достор. Мына, бүгүн 2-январь.